таштаыңар алмамбет батырдың қабарын ұғы угуп алыңар ата гана Ер эр алмамбет батырың сараланы ғамчылап, бар алчылап жарратын намаққанған қарра жерге тамчылап арқасындан ер сыргык боз сайған жарасы мойнунда екен қараса, құдай ветін салбай қал, Алманбеттің артынан кошо жөне алыптыр Ақпалтаның ерчуақ, эр чубак жаадай учкан көк жаңдан алыптыр жер айланып зақымдап, құдай бетін салбай қал, калың кара сан андан өті ошондо ак чуағы чубагы кабылан манас батырға. ошондо келген экен жакындоо э кудай бетін салбай кал ак балтаң эр чубак ааламды буз булчуак батал чоку калганда айкөл манас кабылан карк уйкун салганда аянбай жатып қалғанда уктап жатып калганда алдындагы көг ала көг алан койгулап окоро түйгөн чоң чылбыр чоң чылбыр ай қай Алла, -чыл -чыл салып бакырып айкөлүм д чакырып айланайын ай етті го балакет басқа жетти го жылқыны кайрып кетті го балакетти салды го алмаметсыкөй ғой балакетти алго балакетке калды го деп ошентип эр чубак катүгүн төрөм тургун деп айғай салып бакырып ер манастап чакырып эр чубак жетип барыптыр ошондо айгайды катуу салып турдум айгайды катуу салганда эр жетип барганда C'h-eo moulet eo kol-det кыран манас жатқан жаткан жерден бұл кетпей, коңурукту кош тартып жатып қалыптыр, өйдө тургун батыр деп өрөпкүп чубак барыптыр жанына жетіп барғанда, көрктү гүлү көк ала аттан түшүп алыптыр айкөл манас баатырды бою менен тең кылып так көтөрүп алыптыр бұл силкип ошондо ойгонгун төрөм ойгон деп айкй катуу салыптыр қойы берсе талп этип өлүп қалған эмедей жатты кулап шалк этип ошондо да ойгонбой бой, уктап калыптыр бул бұл қызықты ак ақпалтаның чуағы ажалы жетип калганбы атагана дүнүйө қар құйқыны салған салганбы ушу тұрған көп қыттай көмеліп қыттай келгенде ажалым жетсең өлөйүн асылым болсо көрөйүн қысыны бул жерге айкөл манас Батырға майзас салып жөнөйүн деп ошентип ошондо этегин кайрып алды эми ак балтанын чубагы көрктүгүү көг ала көк ала минип алды салып бакырып манаста уран чакырып кайра жетип калды эми кабылан манас ошондо как соругаал деи эмне болду кетти деп эрманас чапчы ал деми ошондочу кенебей маша чаккан эмелей атаңдын көр чубак деп кужулу да деп найзаң тийи мага деп жин тийдиби сага деп найзаны колго Алласың аныктап найза саласың кандай курга баласың кажылдап кел, каласың уктап жаткан адамдын уйкусун буз саласың назамды минтип аласың найзаныма саласың деп ошент эрманас мындай кеп урганда минти айт турганда ошондочу кеп де айтып деп айтқан деп айтып алмабет чыр көй батыр жылқыны тий алыптыр айдап жол салыптыр алдынан төр бар дедің кабарды чын ал дедің алдынан чын барганмын кабарды чын алғанмын алдынан чы алганмын кабарды чын Алғанда алдынан чык алганда кытайдын журт құрт, кара курт қаптап каптап жиылып, жыйылып алмамбетыр көй баатыр милтенин калды чогуна мынтыктын калды огуна найзанын калды учуна кылычтын калды мийзине айланайын айкөлүм кагыышың ушуга качып кел алдыңа тұрған кез ушу деп қара жан ошондо кыйнаптыр эр чубак алдында ыйлап тур эр чубак кара тил ошондо кайрап тур эр чубак какылдап ошондо дегенде айкөлман кабылан ошондо тур деп айтып деп айткын деп айтып айланай Чуағын акыл убагың нетебиз жолуң бол ыйлаба уруша чыгып кетебиз ушул тур кытайдын түбүнө жетебиз деп ошон дегенде андачу ойлонуп оң жагын толгонуп ушул тур эрманас аты да манас турбайбы заты да манас турбайбы өзү да манас турбайбы көзү да манас турбайбы айтып турган бул жерде сөзү да турбайбы манас болсун жолборсун алмамбет болсун жол кытайдан биз жолболсун барында қарағыт какканга каалайман саларбыз айкөлүү барганда алмае сырғақты ажырат аларыбыз ушу тур сан жылкы кайрыбайт аларыбыз дебешөт ошондо өзүң көр эр чубак көг алан ошондо белин тарт бекчейип карагат кайран көз чыгып кет чекчейип айкөл манас кабылан этегине үн чыгып бети орой карасаң беш байпак үн чыгып кудайбит салбай кал өзің көр эр манас көркүкалч көзү тик көпчүлүк сөзү тик кочкор тумш кош кирпик жала жаргабакжалын карабаккаталыж и үңкүр бар бойын, толуктуш маңдай жаз башы куш кудайбит салбай кал алдаган болот деп арнеми чочунуп аймаңбуз токонуп ок өтпө ак олпок ак олпок кийдеми аймаңбуз миндеми он эки кул сыр найза кары узун илдеми асабаз калкылдап ак жарқылдап, құдай кудайбит салбай кал өзүң көргөн ак олпок ак олпок жай сураба кайран жең каныкей ашаган машаган айкөл манас баатырга айдай жең каныкей ошонуң алты жылы жашоонм э болбогон жерин сөктүргөн таакта болотту ортосун төктүргөн өзүң көр ак олпок айкөлүң ча олопок ак олопок кийгенде айманбоз мингенде айланып жол киргенде куудай бий салбай кал калыңкар сан жылкы өткөрүп өткөргөн көз көрүп аркасын карасаң көй баатыр качып алган кезекен адыр элести ашып ал езэкен ит салыптыр аянбай алыптыр өзүң көр көп кытай алыптыр жер жайнақ көп кытай жабыла алыптыр жау жау жабуу деп жабуулаш калыптыр мүнді мүн мөндүүлеп мөндүүлөш алыптыр эрбил элестен шыға кел ерінде өзүң ерманас эр манас Түйіспан ок Оғажал жал атса очоор чындап атса кой чагыр өзүң көр ак келте, келте алды дейт қой башын құрғошын, құрғошын, салды дейт куржунгө құлағын кулагын куйду дейт кудайбек салбай кал қарағыт, какканга беленден турду дейт ак жаңырды кудайбек салбай кал айкөл манас чаңырады ак келтең чыкканда карагыт манжу журт аны бар құдай кудайбек салбай кал аккелтең октоду эрбел элестен ошондон алдыңкы куугунтоктодуң ак келтең үнү деп чыкканын кулак оқты деп Маннас келіп қалды деп Құдай ұрып салды деп айкөл маннас дегенін ұшыл турган кытайга калайманды салат деп қалтырбай чаап деп деп бұсты қырат деп қылбағанды кылат деп атаған куу дүйнө Қалың көп құтай жапырылып қалделе эле самандай болуп ошондо сапырылып калды манас келгенде қайраға качып алды атаған ата ганат алокенин коңурбай оозунан түтүн буркурап көзүнөн жалын шыркырап алкаранын оозун буруп кирди коңурбай кайра качпа иттер деп уруп кирди коңурбай качкан кытай барысын қуып бай, қоңырбай, куудай бетин салбай қал, алар антип атканда алғызы қабатқанда батканда алтынайдар чок бөлбой азызғандың жалғызы ча деп айтып сырға қа деп айтып чаба көр деп жол жақа, жакка мурунку қол жақа, Айланай айланайын сыргагым қал, қалың қол, қалың қол бара көр Оша қавар деп мұқтап кабарды көр ұдым. салып көрдмдеп ошентип ошондо сырғақты жумшап салыптыр барбаймын деп айта албай сөзің сөзүн айтарбай берен сырға көй кашка алдындагы көк чебич қойғылап, чебичти койгулап колундагы кош тизгин кош тизгинди чойгулап ата гана көзү көрбөй көр, көр болуп қара жер менен бир болуп кудай бетин салбай кал алдындагы арып кетип баратат Баштағыдай болбостон талып кетип баратат ақылын ошондон сыргак қалчап кетип баратат не кыларын биле чарчап кетип баратат аны таштап салыңар калың көп кошун ал мине кеби бар эми ошондон бар алыңар Орықта қалған көп қошын чатырмач ойноп чатырап кутурмачы ойноп кутуруп құдай бетін салбай қал орықта жатып қалғанда көп қызықты салғанда колдун берки бетінде улар таштын четинде абакеңиз зербакай аселге озун чайкаган аиштин байқаған айтқан сөзі данышман даанышман бир айтқан айткан акылы бир уру журтту байыткан акылы баштан качканда аламандап шашқанда Ақылы тапқан қайыптан, басташа келген душмандын бақтысын баштан таятқан. таыткан абакеңиз аламды ааламдык шербакай улар таштын бетінде кароол карап жол чалып түркүн түркүн жерлерге аваңбақай таңғалып, таң калып алыптыр түреғарап карап қалыптыр. Өзің көргөн кен өзен кен өзөндү қараса адырындан арқары, адырдан арқар қойылып аянбай чөбү бұдырдан будурдан Ұлып, бұдырдың чөбү сұйылып, арқар құлжа топтошуп адырдың күнгөй тескейін, армансыз жүрөт оттошуп аян бастан бейэлеп турсаң кең кенгіз, өзөн ошондо бейишке кетет окшошуп ата атағана дүнүйө абакеңиз зербакай дүрбү салып қараса, ажап кызык тамаша қылдай үргөн бір каран қараса көзкөң илинип келатканы біленіп, аңтап қарап қалделі, анық көзін салделі, ұлаққандың сырғағы, алдындағы сыргагы алдындагы қойғылап, чевич көк чевичти алдындағы тизгин қара ойы қамығып, бүткен чевич кара таноосунан бұл шығып, қолтуғынан су шығып, туяғынан чу шығып, тегерегин қаравай, тегеле жанын аявай, қаравай, карабай кылча жанын аябай ошондо ошо өзүң көрген эр айланым жолға салыптыр аянбай жөніп қалыптыр, ал кызыкты айгай салып бақырды абакеңиз ервақай эр сыргак деп чакырды кыйкырсаң аны укпады кулагы укпай кер болып, көзү көрбөй көр болып, қапқара болгон жер болып, атағана гана өзің көрген көргөн эр сыргак баратат эрбакайдын тушунан өтіп кетип баратат адыр будур білесті, ашып кетип баратат Аян бастан сыргак шашып кетип баратат түркүн түркүн жерлерді басып кетип баратат бул кызыкты көргөндө көргенде өзің көрген бакай ааламдын кан шербакай алдындағы боз дорго боз Ақсақалын чайпалтып ак сакалын алдындағы асылдыгын байкалтып алдындагы боз дорго атына камчы салды эми эрс ыргактын туурадан ошондо кайкырып чыга калды эң абакең сербакай ааламды бузкан шербакай ошондо тур ойлонуп оң жагын толгонуп ушул турган эр сыргак көрөйүн сырактын азы бөлөйүн ушул тур сыргакка найза салып көрөйүн деп ошенип ошондо тогузгу сыр найза тоо көчкөн сайса тегерет темирин колдой көр теңирим темирден кармап алды эми сабын менен ошондо эр сыргак саймакка даярданып калды эми айгай салп бакырып капталдан чыгып барды эми абакең эрбакай эр ер сыргак Аллаға айқырып салды эми түбүмүн түрткөндө абаңбак карыя балакет бәләкет, көк жегич үстінден берен сыр өйкашка құлап кет таштады ұл, қарады майзаның ұл, қараған, қараса, ажап күз, тамаша абакиз ирвақай, көрө сал ава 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 деп авадан башқа. Сөзі жоқ, ашылып келді, көзі жоқ, баягысыр өзү жоқ, баатыр болчу кези жоқ, атаған. кан куу ава, деп абалап қалыптыр, алты жет, отырып, абалап айт салыптыр бул кыык көргөндө абакең эрбакай колунда ак камчы ғаққамшы, ак камчы алыптыр атаңдын деп аянбай камчы салыптыр ээнтал эрмеөчөл эсиң ким деп эл үшін, жүргөндө элдин бар, сен айтат эсил сырғақ, мыкты деп ошол ээнтал эрмөөчөл эрмөөчөл келесиң кимден қач аласың қандай курга баласың калың кар көп кошун көп барасың Оша ка барды эле мыктап салосың деп э кечең алтыган чатак кылганда чатак айта тұрған жері бар айта тұрған кеби бар кабыла манас баатырдын найзасынын учунан кылычынын қыл, мизинен қорқып келген елі бар ар бір түркүн елде бар ар бір түркүн пенде бар Айғай салып бақырып, қытай келіп қалды деп қалың қолды шақырып кабарды чындап салғанда, Ушылы тұрған көп қошын, жүрегі түшүп калбайбы Арран жүрілген пенделер таласты көсті бет алып кайра качып албайбы ыдырап кетсе көп қошын, айланай, сырғағым кудай уруп салбайбы андан көр, бұл жерде қарағыт, аққанды камап ал қойдық деп калтырбастан барысын сава ал Қойдық деп уй кытайды түптөп ал қойдық деп алтын күн, барысын жүктөп ал қойдық деп кес келишке душманды жайлап ал қойдық деп коңурбай сан жылкы айдап ал қойдық деп карагыт қаққанды билип ал қойдық деп есегі жылқысын жылкысын ал қойдық деп антип айт баралы кабардыа салалы аскердин бар, чогултуп түп көтөр ошондо түгөлө баш алалы деб ошент абакең туура жак булагы булагын барды дейт эр қақт. ошондо аркы терк жуунтуп эс алдыр алды дейт көк үшт, кындыйтып басмайыл дектартып тартып алды дейт айгай сал бақырып, қалыңғар. көп кошун көп кошун чакырып айланай көп кошун аскерлер барысы қаварсы бол жатпай кал жазтыкка алмаметсыр көй баатыр кыр кайың четинен жылкыны алыптыр айдап жолго салыптыр манасмен эр ерчуақ алдынан Арыптыр барыптыр айкөлман кабылан қуа кел душманга малакет, салыптыр агача кел Сайқалды үптөй албай деп алтын күмүш мөллып жүктөй алба келем деп карагыт какканды жайлай ал, келем деп ошондо майлай келем деп жылқыны жылкыны айдай албай келем деп көп кошун алдыман келсин деп кабарды салыптыр кабар айт бул жерге сыргак келип калыптыр деп ошент ошондо абакең ербакайаа шербакай аңдыайт турд эле андай кеп урду эле башчы ороктоп жүз башчы сороктоп миң башчы короктоп айгай сал бакырып бирин бир чакырып аскердин баары жайнашып айбалта таш кайрашып курал жара алышып күрөкө суу кийишип күлүктөн тан минишип көптүгүн адамдын кулакка кул тийишип он ка чогулуп айгай сал бакырып ак калпак кыргыздын арбагын айт чакырып айгуулак алкандай байланып кал базардын багын ач эр кошой туруп калг паын тушун ачкан эр кошой чок морун чок чыккан чок жарылып от чыккан тоодой болгон гүр салган тоону кошой бир салган тоону кошой бир салса аны атпашын, ердеген ат башын жердеген алышыппен жеңбеген алу молто хан қырғыстар, чапканда езен, Тапқанда өзүң көр эр кошой ошо турган ат башы ат башын эр кошой сактап калган эмеспи караагыт акканды сабап турган эмеспи карсылдаш душманды камап қатылған, қатығын беріп тұр, емес турган эмеспи ол, ошондо аван қош, бергенде караагыт акканчын тұр, емес эмеспи адыр бу белесті, ашып турган эмеспи эр кошой көргөндө акылын көпкөтай шашып емес эмеспи айкөлман кабылан алтайдан бер көчкөндө Атағын дүнүйө арқасын дөө жолой ат көтөр жө жолой манн салғанда ұр салганда қытайлар, салбай қытайлар каражой эсен үчүн тапканда эрманас тору учар тору учар атканда айкөлүңж алганда өзүң көр эр кошой барып калган эмеспи карагыт какканга калайман ошондо салып калган эмеспи алакан кыргызды кытайлар алдырбай алып калган эмеспиаймаоуданды айкөлмана баатырга берип келген эмеспи карагыт акканды көрүп келген эмеспи кармаша кел душманды кырып келген эмеспи кылбаган ошондо емес келген ава е кошой айгай сал бакырып кошунусун құдай, кудайбек салбай кал ак калпок кыргыздын арбагын айт бақырып бууда санчы кол ошондо бул жөнөдү жол менненоом анан арка жагында ошол сакалы элден бир кучак будай кандын муз бууда санча менен муз бурчак жайын алтымыш бешке барыптыр айдарынын аркасын ааралап калыптыр муз бурчак ошондой бүткөн боюн карасаң токсон элдин күчү экен буудайкандын муз мойну жоон бүт экен айгай салып бакырып аскерин шон чакырып бууда санча менен Oşanda bu da jirdi jol menen <laughs> En anın arka jağında toğuz ul gencesi eleman erkesi bir kuğudayın bendesi yer aldın düşkünü jeti jıl tolğun Yer üstün çıkkanı Жеті жылар жети аяр болгон дейт өзүң көрг эр төштүк чал куйрук ат минген чайгисын тоң алты алтөөлөрмин кармашкан аянбас арбашкан өзүң көргүн эр төштүк найзакер ыкты экен аянба мыкты экен чоң казат бармакка карагыт какканга каалайман эр 12 он эки ичинен озо кел эр төштүк карагыт акканды тозо кел эр төштүк кудайбет салбай кал калыңкар көп кычак көп кыпчак кыпчактар ошондо түрүлтүбай Аянбай төштүк жол салыптыр ада жөн калыптыр мунун бир жагында саңгаза айдаган сапырыл ошондо кудайбет салбай алтыннан алтын ал жезөкчө айдаркан уул эркөкчө бөлөкчө кече олама, батырын алтайда тұр, аалама журт жұрт, ұғылып салганда салғанда ач кыргыз айкөлман батырды хан көтөрп алғанда көкчө баатыр келген дейт калыңкар көп кыргыз чогулуш ошондо айдаркан көкчөгө төрөлүк берген дейт төрө көк ошондо сал көп қазақ, көп казак чуркурап өлөңүн айт чуркурап бұда санч ол менен бұда жүрдү ол менен бул ошол кез кереги біттаздың ер эрүң ата канат дүнүө ада санча кол менен ошондон ада жүрді жол менен ұлым. Қалың қара көп кыргыз алдынан тосуп бармақа жер жайнаған сан жылқы, Барын алмақа алмақа, қалды. қалды жол менен Азғанан гана мол менен абакеңиз бақай, кан манастын кырк чоро баштап алып жөнеді, айчыгың алтын қызылту туу аштап алып жөнеді, байтал бинин кулуну ә, қара жылқы дулдулу кулагында шамы бар туягында агы бар бүйткен жаны бар, ұйық жалдын алдында камбар ата беш сала сылап кеткен тағы бар өзің көрген ак кула ак бұданды, бууданды эр манаска бермекке ошондо алып жөнөдү калың кара кыргызды алып жөнөдү алға чыгып абакең озуп алып жөнөдү келген сырғақты.

Ай айкөл назға бұлан алтын айдар чок бел боп азызгандын жалгызы жанындагы кереги Ақпалтаның балтанын эр чубак ал демине бар Емін ошондон баралыңар алыңар кудай бетин салбай қал уй түгүндө көп кытай бұл союлу қаммап камап келди кылкылдап найзанын учу жылтылдап ата гана дүнүйө асмандын жүзі көрүнбөй желегі тудан бөлінбей жердің жүзі көрүнбөй Ошо кезде қарасаң, ажап қызық тамаша кытайлардын дөжолой ат көтөргүз жөжолой ата кана дүние ошо жолойду көрсөң ошондо қалың қара сан жылкы сан деп қайтарып артқан алсам деп қайрып жолға салсам деп жоойдун ошондо болу акылы жетип келип акыры айгай сал бакырып калың кара сан жылкы сан аралап эми барыптыр айгайды салыптыр сан аралап емегі барғанда арқасын. Алманбет, алмамбет эр айтып кеп айтқан деп айтып айланай, чуағым ақылуға. Уағың арқада жол атады Атқа өбөктү ала көр артынан жет бара көр тушуңан өтүп бергенде ач аңтырасай. үстіннен аңтарасай сала көр деп ошенип ошондо чуақты жумшап салыптыр жер жайына көп қолдың алдынан қалыптыр ай айкөлү манас Батырдың үстүңкү жақ барыптыр қолында ак келте ак алыптыр ак келте, ақ -келте, алып түр, ақ -келте Çаңырып, ақ чаңырып ач жаңырып Қытайдың жолун бууп калыптыр кытайлар жолой ат көтөрүп жөө жолой атаңды көр дүнүйө ат, чуратып чаңды артын буратып кез келгенде жөн эле өлтүрчүдөй ат үстүнө кулатып аралап шоно ги калың кара сан жылкы сан жылкы келгенде алмамбет айткан үйрөтүп найзасын жерге сүйрөлтүп өзүң көргөн эр чубак атқа өбөкт алыптыр ер жолойду ошондо капталдан чыгып калыптыр айгайды манас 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 деп батыр мага жанаш деп алда кудай алда деп арбактарым колдо деп колдой турган кезің деп берен чубак өзім деп кытайлар жолойдун капталдан чыга калыптыр айқырлықты салыптыр жол жолойго ошондон аян найза салып турдум ақ балта чубагы аянбай салғанда салғанда ач үстінен Қытайлар кытайлар дөөжолой аңтарылып қалыптыр өзүң көргөн эр чубак чоң жолой жықтым деп қара жер тыктым деп мақтанған қалғанда кайрылып жол салғанда бура тарт бергенде бераа ажақ, келгенде куудайбик салбай қытайлар ұшаңды ушаңды капталын жетіптір катуу нетиптир ак чуағы чубагы көг алан үстінен аңтарыл кетіптір көсөл чу сойлоптур көг ойнаптыр гүл ойноптур деп алдаган болом деп уйдалыпчу чу. қалғанда қалмақтар бул бұлғызық салғанда кан чубак деп кайратың кайа деп айгай сал бакырып ер алман, баатырың эр чубак чакырып жебеден нур кетиптир көөгө ала мингизип эр чубак баатырды аман ал өтүптүр атаган дүние, манжунунган эскара жолдо жолойду ошондо қалыптыр калыптыр айгай сал бакырып чакырып ашудан бууданы атын бер салыптыр атагын дүнүйө көп көпкутай өмөлүп кел қалыптыр алмабтч көй баатыр ошол ит урушт салыптыр кудайбек салбай кал қалыптыр калыптыр дүние дүнүйө ошол кез алу кен коңурбай кытайлардын дөө жолой ат көтөргүз жөө жолой дөө жолойго кеп айтат кеп айтқанда деп айтат айланайын эр жолой жүрбөй келди атыбыз адамдан артық затыңыз аушы турган ер жолой адамдан артық саатыңыз ошо турган береги калың кара сан жылкы сан жылкыга жете гөр кайрып алып кете гөр баятадан урушуп бака шака жулушуп кудайуу салдыго алдыбызда минген ат азыр жүрбөй калдыго жаңыда ачбуудан күлүп атыңыз деп ошентип ошондо коңурбай айтып салганда карагытай малкабай кайтарды жо жайма жай ошо айда деп ошоң айтканың кана кандай коңур й э жылкынын эче жык бурут көрбөгөн мындай куу журут калың карасан жылкы жылкыны кайрып алсам деп аралап жылкы жетесиң алда кайда жалп этип аттан қолып кеттесің, еме жылқы тоссом деп егерім жалғыз чаппаймын жалғыз қалы арқада қарра жанды сақтаймын, кыргыздын жұрты кара екен, аңдып тұрып жоп алчы аянбай амал бар екен, деп ошентип ошондо андай кепти урду дейт антип айтып турду дейт Ал коңурбай алдындагы алгара алгараң атын булкунтуп атырылтып жулкунтуп эликтирип булкунтуп эр өлгөндөй жулкунтуп кудай бетин салбай кал алдыга чыгып калганда жезнай үнү такылдап бараван үнү бакылдап калмак кыргыз ошондо ошо кезде береги айкөл айгай салып бақырып, ак калпактуу кыргыздын арбагын айтып шақырып, қоңырбай келбейті екен деп мараз нааразы ақыры қоңырбай, қоңырбай келіп қоңырбай келип калыптыр айкөл манас назбатырдың, ошондон алдынан чыгып турду этиктегеним келди деп тілекті құдай берді деп байды көргөндө жылмайып баатыр алыптыр томого тарткан бүлкүттөй комдонуп батырға алыптыр бетмаңдайға келгенде айкөл манас кабылан как төшүнүн өзү деп чилтеди айзаң акыры ошончолук сайғанда, Onduru çün yerbeli, koyanın man nas оңой олтоң шербеле чарайназы чатырап жарылып кетти быркырап куудай бетин салбай кал Аллокенің бай, ат соруга барыптыр айкөл манас кабылам аянбай найза салыптыр эрден көтү кылтайып үзөңгүдөн буттайып алоокенин коңурбай кулай турган болгондо ат үстүнөн ошондо ошо сулай турган болгондо чокту кара борончу чоң баатырдын бири ошол борончу келип калыптыр айкөл манас баатырга жетіп найза салыптыр ата гана дүнүйө борончу найза салғанда, қоңырға сайған найзасын тартып айкөл калыптыр кудай бетин салбай кал айзадан коңур кутулуп ошооңурбайдын миңгечил миңгечил келип жутунуп қоңырды коңурду алгаранын үстіне қайра баштан мингизип қырандығыны билгизип алып кетип қалыптыр, атағана дүнейі қылқылдаған кылкылдаган көп айзаның үші жыл қылдап, жер союлуп бұл қылдап, атағана дүнүйө алды жағын караса күрпүлдөктүн чоң дайра жамгыр кылып жа тартып мөндүр кылып ок атып жолун бууп алыптыр кудай бетин салбай кал алмабет чубак баатырдын жолун бууп алганда кыркырата жа тартып кызыкты мыктап айкөл манас кабыллан ушол кезде карасаң ажап кызык тамаша оң жагынан келгенин оңоооп құлатып сол жағынан келгенін келгенин солго алдындағын сулатып алдындагы айманбоз аймаңбозду чыратып сабап кирип қалғанда, қарағы тайман манжону қамап кирип қалғанда сууну көстей ошондо айдап кирип қалғанда, күрпүлдөк дайрага өзүң көрген көп құтай, қайнап кирип қалғанда, ата канат куу дүйнө жете албай судан кечип өтө албай агып өлдү көп кангай ошол кезде эр манас алдынан чыгып барбаңдап алоокенин коңурбай чыга калып дардаңдап качмыш болып калды эле кайрылып жолго салды эле күрпүлдөктү чоң дайра сууга кирип алды өрдөктөйсүз ал кара кудай бетин салбай кал өзүң ә, көргөн ал үзө өзі жүргөн эмеспи күрпүлдөктүн дайрадан сүзө өзі жүргөн эмеспи асмандагы булуттай көчүп жүргөн эмеспи күрпүлдөктүн дайрадан өтүп жүргөн эмеспи арка бөзгең ар дайым жетип жүргөн эмеспи кутулуп ошондо коңурбай кетип жүргөн эмеспи калчанын ошол караты капталында канаты качан болса калчаны куткаруучу адаты сүзген жаны бар, арқа өйүзгө барды эле сүзүп өтіп калды эле ал кызыкты көргөндө айкөл манас кабыллан алдындагы аймаңбоз атка камчы салды эле артынан кирип калды эле ата гана дүнүйө айбандан артык аймаңбоз өрдөктөй сүзүп жаныбар аркасынан жеткенде жолым бууп ошондо карагытай көп манжу жамгыр кылып жатартып, тартып мөндүр кылып ок атып жолун айкөл манас кабыллан орта жерін ошондо ойып кирип қалбелі, эле эки четин ошондо союп кирип калды эле каракытай акаңа калайманды салды эле арка жагын караса алмамбет менен чубакка өзүң келіп көп кутай алмамбет чубак батырға, ошондо көп қызықты салып қырып... турдум ал қызықты көргенде айкөл манас кабылан каптаса камап каларды карап туруп аларды көптөсө камап каларды аларды салбай қал алмамбет менен чубакты аркы өйүзгө калтырып мен мурасга жетейин алмамбет чубак батырды куткарып кайра кетейин деп ошентип ошондо алдындагы бос, атка салыптыр күрпүлдөктүн дайраға кайта кирип қалыптыр алмамбет чубак батырды құтқарып шондың алмака суға кирип алғанда, айғай басқан бір үлкөн чууга керіп алғанда аламандаған ошондо дууга керіп алганда алтын айдар чок белбоо алманбет алмамбет алмамбетоюн ошондой алтындан кемир курчанган бетин нур чалган күмүштөн кемир кулчанган күндөй бетин нұры чалган таласты келип жердеген, деген келі елдеген, эл деген кылычынан кан бербеген жеккелешкен душманга жеңилип такыр көрбөгөн айгай салып бакырып каты күнтөрөм келбе деп сууга агып өлөсүң а дүйнө жүзүн көрөсүң деп ошентип алмамбет Айға салып турду дейт саралаң оозун бурду дейт ұқпастан Айтқанын ойғы ойго тутпастан айкөл манас кабылан Алдындағын айман боз атка камчы салды дейт күрпүлдөктүн дараға қайра кирип алды дейт Мұрда сүз өлгөн өткөндө Аррам Айман бос, тоңуп қалып, сердейип мурундары дердейіп, ичи көүп алыптыр ата гана қайрасуға келгенде, Ағып киргенде қалыптыр, жөнөп калыптыр Құдай бетін салбай қалғанда, көлің ағып қалғанда, антип жолго салганда ату момундай суу ичинен алсам деп ушул турган манаска балакетти салсам деп айкөл манас кабылан дайрада агып кетип баратат жээгинде чоң калча айкөл манас баатырды алдагандай кылсам деп багып кетип баратат кудай бетин салбай кууш жерге келгенде өзүң көргөн коңурбай абаты катуу момундай токсон мунганга сангалдай тоодой баатыр коңурбай алтымынгангай қоңырбай артыкчасы коңурбай жети саңғалдай сангалдай жетиги баатыр коңурбай айкөлө манас батырға шилдеди найзаң ақыры екі көстің ортасы деп ошентип ошондо қақ чеккенин өзі деп тайып тийсе бул найза эр манастың көзү деп найза қалғанда құдай кудай салғанда, ай айкөл маназға кабыллан ошол кезде қарасаң, ажап қызық тамаша ирмеп көзүн албады қоңырбай найза салғанда, темиринен қармады, құдай бетін салбай қал, темірден қармап қалғанда, ал көнің қоңырбай, найза шілтеп алғанда, қарматып қойып найзасын қайра албай қалғанда атағана гана темири ә, манас қолында, сабы баатыр қоңырда, кезде қарасаң, айкөл манас қабылдан, күрпүлдөкү дайрада ағып кетіп баратат сауыннан, алу кенің алоокенин бай, айкөл манас баатырды бағып кетіп баратат бери тартса сүріліп, ары тартса сүріліп, атағана дүнейі, су суу ичинде бай, айкөл манас батырға, аябай найза салыптыр найзасын қайра тартып алуға алы жетпей қалыптыр, қуш жерге келгенде айкөлү манас кабыллан коңурбайдын найзасын қолынан сууруп алыптыр алоокенин коңурдун тогуз кулач сыр найза сууруп манас қалыптыр, жулдуруп үй найзасын алоокенин коңурбай уй түгүндөй кытайга ошондо кайра качып барып турду